Bugünkü gün ошол sizdin tarıхыңызда атаңдын көрүшү чылымды таштаган күнүм болчу деп эсте калып, 4 жылда бир жолу келет сонун го. 4 жылда 4 жыл мурун ба таштагам деп э сонун болмок ардактуу замандаштар 29 февралдын 4 жылда бир келчү күндүн тарых барактарында кандай мааниси бар кийинки түрмөктө. Bir 1992 жылдын 29 февралында Кыргызстандык Кореелер Алмата шаарында өткөн Бүткүл Союздук Советтик Кореелер Ассоциациясынын курултайына катышкан. Ушул эле жылы 29 февралда Кыргыз Республикасынын Жогорку Совети Кыргыз Республикасынын турак жай кодексине өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү боюнча токтом кабыл алган. Кыргызстандын тышкы иштер министри Аскар Айтматовдун Америка Кошмо Штаттарына болгон иш сапары 2004 жылдын 29 февралында соңуна чыккан. Тышкы иштер министри Американын мамлекеттик катчысы Колин Пауэлл, Дүйнөлүк банктын аткаруучу директору Петро Вельо жана башка расмий бийлик өкүлдөрү менен жолугушкан. Министр Карнеги атындагы фондто сүйлөп, Кыргызстанда жүргүзүлүп жаткан демократиялык реформа туурасында билдирүү да жасаган. 1288 жылы 29 февралда Шотландиянын парламенти өзгөчө мыйзамды кабыл алган. Ага ылайык бул күнү шотландиялык кыз жактырган мырзасына баш кошуу тууралуу сунушун айталган. Ал никеден баш тарткан болсо, кыздын үй-бүлөсүнө 1 фунт акча төлөп берүүгө милдеттендирилген. Мындай мыйзам өлкөдөгү мырзалардын санынын аздыгына байланыштуу кабыл алынган. Ошентип 4 жылда бир келген 29 февралда кыз келиндер жеке жашоосун өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк алган. Бир 1940 жылы бул күнү советтик актриса Орусиянын театралдык ишмерлер союзунун мүчөсү РСФСРдин эл артисти Алина Покровская туулган. Советтик көрүүчүлөргө ал офицер тасмасындагы Люба Трофимованын ролунан кийин таанылган.